Шейшембе күнгү алынган маанилүү делген жаңылыктар топтом менен тааныштырып, назарыңыздарда 7-чи каналдын кабар маалымат программасы. Студияда Адилет Эйманов, саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштан кыскача. Камчыбек Ташиев Курманкул Зулушевтин кызматтан кетүүсү боюнча билдирүү жасады. 2010 жылдагы Ош коогасында террористтик жана сепаратисттик багыттагы кылмыштарды жасаган үчүн издөөдө жүргөн жараан кармалды. Ысык-Көлдө мамонттун калдыктары табылды. Президент Садыр Жапаров ишкерлердин жана инвесторлордун укуктарын коргоо жөнүндө мыйзам долбоорун сунуштады. Мындай маалымат президенттин сайтына жарыяланды. Мыйзам долбоору Кыргызстандагы ишкерлерди жана инвесторлорду коргоону күчөтүүгө багытталган. Ага ылайык кылмыш жаза укук бузуулар жөнүндө кодексине жана кылмыш жаза процессуалдык кодексине тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталууда. Алсак кылмыш жаза кодекси мыйзамдуу ишкерди кишине тоскоолдук жаратуу үчүн жоопкерчиликке каралганы жаңы 338 берене менен толукталып жатат. Мындан сырткары мыйзамдуу ишкерди кишине тоскоолдук жаратуу үчүн жоопкерчилик күчөтүлүп жаткандыгына байланыштуу укук бузуулар жөнүндө кодексинин 436 беренесинде көрсөтүлгөн айып пулдун өлчөмүн 100 эсептик көрсөткүчтөн 150 эсептик көрсөткүчкө көбөйтүү сунушталууда. Аны менен катар ишкерлерди камакка алуу түрүндөгү бөгөт коюу чарасын негизсиз колдонуудан коргоо максатында мыйзам долбоору менен ишкерлерге карата кылмыш жаза процессуалдык кодексинде каралган бөгөт коюунун альтернативдүү чараларын электрондук байкоо жүргүзүү, көрүү, үй камагын колдонуу сунушталууда. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Курманкул Зулушевтин кызматтан чегинүүсү боюнча үн катты. Курманкул Зулушев мекенин сүйгөн, мыйзамды так аткарган башкы прокурор болду. Ал дагы өлкөгө көп кызматын көрсөтөт. Сагызган сайрай берет, үнү эч кимге жакпаганын сезбестен, дагы бирди көргүсү келип калса керек. Мекенин саткан чыккынчы болду, бул сагызганы деп жазды ал социалдык тармактагы баракчасына. Бул арада бүгүн Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитетинин жыйынында башкы прокурорду кызмат ордунан бошотууга макулдук берүү жөнүндө маселе каралып, жактырылды. Президенттин жана министрлер кабинетинин Жогорку Кеңештеги туруктуу өкүлү Алмасбек Абытов башкы прокурор Курманкул Зулушевти берген арызынын негизинде ээлеген кызматынан бошотуу жөнүндө президенттин сунуштамасын тааныштырды. Ысык-Көлдө Жыргалаң дарыясынын кумдак жерлериндеги карьерден мамонттун сөөгү табылды. Бул тууралуу Маданият министрлиги билдирди. Табылга боюнча карьердин ээси дароо кабарлаган жерине археологтор Абдыканова жана Эмил уулу эки студент менен барган. Кум шагылгенден тиштин жана астыңкы жаактын сыныктары бири-биринен 140-150 метр аралыкта табылган. Азуу чыккан жерди тазалоодо сөөктүн дагы бир бөлүгү табылды. Ачыкка чыккан сөөктөр күндүн нурунан тез талкаланат. Ошондуктан археологтор жогорудан ылдый карай тешип табылганы тазалаган. Ал мамонттун баш сөөгүнүн төмөнкү бөлүгү болуп чыкты. Сөөктөр начар абалда болгондуктан археологтор баш сөөктүн бир бөлүгүн гана алып чыккан. Бардык табылгалар таңгакталып ташууга даяр. Алар консервацияланганданкийин музейге өткөрүлөт деп жазылган маалыматта. Министрлик карьердин аймагында башка дагы табылгалар болушу ыктымалдыгын кошумчалады. Эске салсак 2016 жылы дагы Жыргалаң суусунун жээгинен мамонттун сөөктөрүн жергиликтүү тургундар таап алган. Бир сөөк чыгып калды, мындай табалак болгон эле. Бул эмне сөөк болуп экен деп четин азып үзүктөт эле. Анан тиш деп айтып калгандан эле бияк жумушубуз токтотсалдык, анан чалып эле билбейм шефибиз кимге чалды келди, археологтор келип өзүлөрү казып көчөгөнү башты чыгарып алып кетишкен. Маданий мурастарыбызды, тарыхый эстектерди изилдөөдө бул буюмдун, бул табылганын орду өтө чоң. Бул кыргыз эли үчүн эмес, бул дүйнө эли үчүн. Анткени жакшы билесиздер, дүйнө жүзүндө ошол муздорунан бери калган мындай айтканда табылгалар чанда кездешет. Бул ошо палеонтология илиминде илим адистеринде өзүнчө бул жаңылык болуп эсептелет жана бул табылга дагы илим үчүн жаңы маалыматтарды берет деп эсептейбиз. Сиздер жакшы билесиздер, тарыхый маданий мурастарды сактоо, изилдөө жана аны туура пайдалануу максатында 2 жыл мурун ошо Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы чыккан.
мамлекет тарыхы маданий мурасаларды сактоодо, изилдөөдө мамлекет колдоо көрсөтүүдө. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы Сузак районунда мамлекеттик тууга байланыштуу катталган окуя боюнча билдирүү жасады. Анда эгемендиктин баркын билип, тууну аздектөөгө чакырык жасалат. Кыргызстандай ажайып кооз, табияты таза, абасы тунук жана 90% мусулман калкы жашаган мекенди жараткан насип кылып жашоо кечирип келебиз. Мамлекетибиздин эркиндиги, динибиздин эркиндиги Алланын чоң жакшылыгы белеги деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары муфтият диний баалуулуктарды улуттук дөөлөттөрдү бири-бирине каршы койбоого чакыруу жасаган. Кыргызстандын өз алдынча эгемендүү мамлекет экенин далилдеген мамлекеттик туу, герб жана гимн бар. Дал ушул баалуулуктарыбызды кастарлап жашайлы. Өлкөбүздүн тынчтыгы үчүн ынтымакта болуп, улут урууга бөлүнүп, ажырабай, ар кандай провокациялык аракеттерге азгырылбай, сабырдуулук күнөөдөн сактануу менен өмүр сүрөлү деп жыйынтыкталган муфтияттын билдирүүсү. Чүйдө якын инкар диний аймагынын активдүү мүчөлөрүнүн үйлөрү тинтүүгө алынып, экстремисттик делген материалдар алынды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалыматка караганда, алардын жашаган жеринен экстремисттик идеологияны үгүттөгөн көп сандагы басылмалар электрондук маалымат каражаттары табылган. Жыйынтыгында тыюу салынган кыймылдын 16 мүчөсү кармалып, алардын ичинен өзүн мусулмандардан халифасы деп эсептеген адам камакка алынды. Ал экстремисттик уюмду түзүүгө жана каржылоого айыпталууда деп айтылат маалыматта. Атайын кызмат калган жарандарга тиешелүү чаралар көрүлүп жатканын да кошумчалады. Террористтик жана сепаратисттик багыттагы кылмыштарды жасаган үчүн издөөдө жүргөн жаран кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети маалымдайт. Атайын кызмат тарабынан ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө издөөдө жүргөн 40 жаштагы жаран аныкталып колго түштү. Тактап айтканда, ал жана анын шериктери 2010 жылдагы окуядан кийин Кыргызстандын аймагында террордук актыларды жасоону көздөп, бул үчүн ок атуучу куралдарды жана жардыргыч заттарды сатып алган. 2011 жылы курал жарак жана жардыргыч заттар көмүлгөн жай табылгандан кийин шектүүнүн эки шериги кармалып, ар кандай мөөнөткө эркинен ажыратылган. Ал эми кылмыштуу топтун 4 мүчөсү анын ичинен кармалган жаран качып кетүүгө үлгүргөн. Бүгүн ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын башчысы Оролбек Акбаровдун демилгеси менен Индиянын жана Пакистандын Кыргызстандагы элчиликтеринин өкүлдөрү, ошондой эле чет өлкөлүк жарандар окуп жаткан жогорку окуу жайлардын жетекчилери менен жолугушуу уюштурулду. Оролбек Акбаров конокторду күзөт кызматынын ишмердүүлүгү менен тааныштырып, студенттердин, ошондой эле башка чет өлкөлүк жарандардын коопсуздугун күчөтүү максатында көрүлүп жаткан чаралар тууралуу айтып берди. Кайтарууда турган объектилерден келген айгай белгилерине кармоо топторунун ыкчам аракет көрүүсү ачык көрсөтүлдү. Ошондой эле кызматтын башчысы ички иштер министрлигинин жетекчилиги тарабынан коюлган милдеттердин бири чет өлкөлүк жарандар жашаган жерлерди, тактап айтканда, студенттер жашаган жатаканаларды коргоону уюштуруу экенин белгиледи. Мындай чечимге элчиликтердин өкүлдөрү да артыкчылык берген. Анткени жакында ички иштер министрлигинин жетекчилиги менен болгон жолугушууда студенттердин өлкөдө жүргөн учурдагы коопсуздук маселелери талкууланган. Кыргызстанда 11 июндан баштап Шенген визасын алуу үчүн консулдук төлөм кымбаттарын тышкы иштер министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, эми чоңдор үчүн виза 90 евро, 6 жаштан 12 жашка чейинкилерге 45 евро болот. Министрлик жарандарды чет өлкөлөргө сапар тартардын алдында пландаштырууну сунуштайт. Бишкектеги футбол стадионунун курулуш иштери кызуу жүрүүдө. Кыргызстанда эле эмес, Борбордук Азиядагы эң чоң стадионду куруу быйыл башталып, учурда анын пайдубалы тургузулду. Адистердин айтымында 45 000 көрүүчүгө ылайыкталган аренанын аянтында 4 000ге жакын унаа токтотуучу жай, соода борбору жана башкалар болот. Стадиондун курулушу менен кабарчыбыз барып жакындан таанышып келди. Бишкек шаарындагы түштүк магистрал көчөсүндөгү Орок айылына жакын жайгашкан жерде футбол стадионунун курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде азыр жумушчулар иштеп, алар футбол стадионунун пайдубалын куруп, курулуштун кийинки этабына даярдык көрүшүдө. Баштан котлованы казылып атат. Анан котлованын ылдый жагында под бетонкасы
плита, фундамент плита салынат. Армировать не болот, отбетонировать это болот. Гюнетуны что там. Дай бог, жақсы бүтөт қой деп ойлаған. Проекттер келіп атады ақырындап. Проекттер ошықтар біздің жанымызда жүреді. Ошылар менен қошо бірге істеп жатамыз. Азистердің айтымында бұл жақтағы құрылыш материалдарының бардығы тең, жоғарғы сапатқа, мысалы арматураларының бардығы тең. Орысиядан алып келініп, бұл жаққа текшеруден өткен соң ғана ішке беріле талемі цемент болса, жергілікті өндірістен алып келінеді. Азыркы малда ушул стадиондың пайдуалы құрылатады. Пайдуалы 3 кальсодан тұрады. Ошол 3 кальсоны мына армирование болуп атат, четинен фундаментине плиталарды куюп атабыз. В данный момент бизде азыр где-то 180 баланын тегерегинде балдар иштешип атат. Бул жерде өзүбүздүн Кыргызстанда иштеп аткандан баардык рынокта өзүбүздүн материалдарды колдонууга аракет кылабыз. Анткени бизде арматураны, темирди баардыгыбыз тең или Казакстандан, или Россиядан алдырышат. Ан маркалар бар. Ошолор келгенде биз сертификат менен принимать этип алабыз. Киреши көрөсүз. Farklı ve iki tane shopping mall girişimiz var. Shopping mall girişi buradan ve buradan olacak. Bu yapılan Karabat'ta interiörümüz Mojet'ten başlandı. Вообще тегерегинде 11 вход бар. Ал 11 входтун ичинен 2 чок торговый центрдин ээсилери бар. Projelendirme 3 ay kadar önce başladık. Konsept tasarıma biraz önce bahsettiğim gibi. Stadyondun kuruluş işleri 3 ay murda başladı. Algaçkı dolborun iştep çıkkandan giyin ele daro cumuştu başladı. Özünüzdür görgündöy, stadyon bozu formasında kurulat. Cana al büyük bolup görünüp durat. Bul Bişkek'ten ganames Kırgızstan'ın koos arkitektüralık obyektilerinin birine aylanat disem bolot. Oşonda ele stadyondun kuramında soğuda borboru. Genen una toktotucu caydağı bolot. Belgileye geçsek Bişkek Arena bağırdık ilaralık talaplarga cevap ergen stadyon bolot. Devam ediyor ancak biraz sahadaki imalat ve proje süreçleri üst üste binmiş durumda. Eki kavat una toktotucu cayı cana 45 bin ormuklarga ılayıktalgan stadyonun kuruluş işleri bayılkı cildin ayağına çeyin 50% ayaktaydı. Aleme gelerki cildarı al işke berileri gütülüydü. Dastan Joldoshov, Füsyon Gamçıbekov, 7. kanal. Бишкек шаарынын экологиялык кыкырдаалын жакшыртуу, айлана чөйрө жана калктын ден соолугу үчүн жагымсыз кесепеттерге алып келүүчү жана экологияга терс таасирин тийгизген көрүнүштөрдү алдын алуу максатында жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин кызматкерлери атайын рейд уюштурду. Кыштын камын жазда көр дегенде жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин кызматкерлери шаар ичиндеги кышкы смогду азайтуу максатында атайын текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Рейд учурунда алар алгач жал кичи районунда жайгашкан ратур отканасынын ишмердүүлүгүн жана анын кыш мезгилине даярдыгын текшерди. Бул откананын башчысынын айтымында пайдаланыла баштаган күн батареялары ишти жеңилдетип, газдын сарыпталышын үнөмдөп жатканын белгиледи. Эр основно биринчиден газ менен иштейт. Газ бөлөк альтернатива көмүр деген жок. Бирде болгон көмүр отканасы болгон, анткени үйлөр өсүп жылуулук жетпегенине байланыштуу жерге 2013-жылы 2 от казаны коюлган көмүр мееш деген. Анан экологияны шартына баштап бөлөк газ отканасы коюлганына байланыштуу аны демонтаж болуп калган 2018-ден бери. Азыр толугу менен газ менен иштейт. Күн жылуулук эмес энергиясы менен иштеген, бул суу жылыткан панелдер коюлган. Бул келет да бул жайкы жакшы күн тийген убакта 500 куб газды экономдойт. Текшерүү иштери ары карай Бишкек санитардык полигонунда улантылды. Бул полигон 19 жылдан бери кароосуз калып, анда топтолгон таштандылар күйүп келет. Учурда полигондо жылма оттолугу менен өчүрүлүп, смогтун өлчөмү 10-15% чейин азайган. Ошондой эле полигондун аймагына 3000 көчөт отургузулуп, келечекте 5000 гектар жерде токой пайда болот. Буга чейин биздин министрликке жарандардан, ошондой эле аэропорт
аэропорттун жетекчилигинен арыздар келип турган. Шамал аэропорт тарапты карап урганда аларда самолет конуп учуусуна тоскоолдук жаратып атат деген бизге арыздар келип жүргөн да. Мына бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жерде үйлөр толугу менен өчүрүлдү. Ошону менен ошо Бишкек шаарынын абасынын булганышына дагы бул таасир этип келген. Санитардык полигон бүгүнкү күндө эсептөөлөр боюнча бир 10-15% ошо кошуп келген да, смогтун болушуна өзүнүн таасирин кошуп келген. Бүгүнкү күндө бул маселе толугу менен чечилип, Бишкек санитардык полигонунда маселе толугу менен чечилди да. Кышкы смогтун 27% унаадан чыккан түтүн менен байланыштуу. Ошол себептен эскилиги жеткен унаа ээлери менен дагы түшүндүрүү иштери өткөрүлдү. Өзүңүздөр көргөндөй эле экология кызматкерлери жол тескөчү кызматкерлери менен биргеликте автоунааларды токтотуп, экологияга канчалык пайыз зыяндуу экенин атайын текшерүүчү аппарат менен текшерип, айып пулдарды салып жатат. Как вас зовут? Володя. Володя Байке, наша цель не штрафовать вас, и вы своему хозяину передайте. В следующий раз такого не будет, уже мы будем принимать меры. Ну, доведите просто до сведения. Я не на себя работаю, я работаю на... Все, договорились, доведите все до своего руководства. Азыркы акыркы изилдөөлөр боюнча жер турак үйлөрдөн чыккан жанагы зыяндуу заттар от жагуудан чыккан. Андан кийинки орунда эле ушул автотранспорттан чыккан зыяндуу заттар болуп жатат. Республика боюнча, Бишкек шаары боюнча 400 миңге жакын автоунаа катталган. Ошонун 85% ушул 15 жылдан үйдө болгон машиналар да, жылы 15 жылдан үйдө. Булар деген кыймылдаткычынын баягы иштеши начарлап, зыяндуу заттарды абага бөлүп чыгаруусу нормадан ашык болуп калат көпчүлүк учурда. Соңку жылдары смогту азайтуу максатында электр энергиясын чыгаруучу мекемелерди газдаштырып, күн энергиясы менен иштеген станциялар ишке киргизилүүдө. Андан сырткары Бишкек шаарынын жашыл көрүнүшүн жана экологиялык абалын жакшыртуу үчүн жыл сайын 10,000 данадан ашуун бактарак отургузулат. Шахра Жоробекова, Абай Карабаев, 7-чи канал. Жалал Абад шаарында Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөнүнүн 100 жылдыгы жана өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн түзүлгөн күнүнө карата Мекен артык өмүрдөн аталышындагы концерт болуп өттү. Ага Коргоо министрлигинин борбордук армия үйү менен регионалдык армия үйүнүн жана Коргоо министрлигинин өзүнчө аскердик көрсөтмөлүү оркестринин өздүк курамы катышты. Аскерлерибиз бар экен, мекенибизди бемарал коргоп алат экенбиз деп көп жаштардын патриоттук сезими ойгондалды. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн түзүлгөн күнүнө байланыштуу Кыргыз Республикасынын бардык жерлеринде жакшынакай концерттерди коюп, элди, жаштарды ушундай основной жаш патриот аскердик кызматка патриоттугуну бир сезими десек болот. Мына азыр биздин Жалал Абад облусунда дагы ушундай мына бир жакшы күндөр болуп турат. Жаштар бул концертти көргөндөн кийин не только жаштар, бардык эле адамдардын жүрөгүндө жакшы сезимдер ойгонду. Ушундай концерттер мурун болгон эмес. Эч кандай мындай мына биринчи жолу Жалал Абад шаарына келип, Жалал Абад облусуна келип, ошо аскер кызматкар бизге концерт коюп,
жаштардын духун көтөрүп, карган аксакалдардын батасын алып кете турган концерт болуптур. Бул эң бир сонун жөрөлгө да, себеби биздин Кыргызстанды талдап болбосо эч качан өлкө болбойт да. Мына ушул биздин жаштарыбызды армияга чакырып, ушул элибизди, журтубузду коргогонго жөрөлгө болду да мына келген баары жаштарыбыз, балдарыбыз, неберелерибиз көрүп турду мына концертти. Бул деген эң чоң нерсе болду да, жерде эң чоң жөрөлгө болуп атат да. Себеби мындай болгон эмес. Кыргыз Республикасынын президенти Куралдуу күчтөрдүн баш колбашынын жарлыгы негизинде Кыргыз Республикасынын коргоо министринин буйругунун негизинде бул концерттик программа уюштурулуп жатат. Бул 30 жыл, 32 жыл арасында биринчи жолу болуп атат. Коргоо министрлиги тарабынан уюштурулуп 7 шаарда 7 концерт деген проекттин ичинде Мекен артык өмүрдөн аттуу концерттик программа. Бүгүн биз 6-нчы концертти берип атабыз. Бул айтканыбыз 6-нчы облустун Борбор шаары Жалал Абад шаарында болот. Буга чейин Талас, Нарын, Каракол, Бишкек, Баткен, ал эми бүгүн Жалал Абад шаарында болот. Кыргызстандык альпинист Эдуард Кубатов Гималайдагы Макалуу чокусун кычкылтек колдонбостон багындырды. Ал мындай кубанычтуу кабар менен социалдык тармактагы баракчасында бөлүшкөн. Эдуард Кубатов Эверест чокусуна Кыргызстандан биринчилерден болуп чыгып, Гиннес китебине да кирди. Кайрадан Эвереске камданып атасызбы? Да, Гималайда Эвереске эмес, Гималайда атасыз. Жакшы. Ийгилик болсун. Дайыма ушинтип бийиктиктерди багындырып жүрө бериңиз. Ден соолуктуу, аман эсен болуңуз, көп жашаңыз. Тилеген тилегибиз ошо. Кыргызстандагы альпинизм федерациясынын президенти Эверест чокусун багындырган саналуу кыргыз альпинисттеринин бири Эдуард Кубатов Гиннес китебине кирди. Ал Эверестке чыгууга бир гана аныктама бар. Эверест дүйнөдөгү эң бийик чокуу. Аны багындыруу ар бир альпинисттин кыялы. Спортчунун Олимп оюндарында жеңишке жеткенде эле нерсе дейт. Кыргыз элим, 30 май 9:30 мен Макалуунун чокусундамын. Кубатовтон тышкары Кыргызстандан Кадыр Сайдилкан жана андан кийин Илим Карыпбеков дагы Эверест чокусуна чыккан. 50 жашында жасалма дем алуу аспаптарын колдонбостон 8,500 метр бийиктикке чыгуу ар бир эле альпинисттин колунан келе бербейт. Ал эми Эдуард Кубатов 30 май күнү Гималай тоо ыркасындагы 8,516 метр ХЦ чокусуна ийгиликтүү чыккан жана ошондуктан ысымы Гиннес китебине жазылды. Рахмат. Кыргыз элим, мына көрүп алгыла кыргыздын батырын. Учурда Кыргызстандын аймагында альпинизмдин өнүгүүсүнө жаңы дем кошулду. Кубатов Кыргызстандагы альпинизм федерациясын жана деги эле альпинизм спортун мындан ары өнүктүрүү үчүн алдына жаңы максаттар менен милдеттер койгон күчтүү кесипкөй команда бар экенин баса белгилейт. Азыр Бишкек, Ош жана Каракол шаарларында спортчуларды машыктыруу үчүн профессионалдык альпинизм дубалдарын куруу пландалууда. Нурзат Акматалиева, Көчөр Кубанышбеков, 7-нчи канал, Бишкек. Мекендешибизди ушундай жетишкендиги менен куттуктайбыз. 7-нчи канал болсо өз берүүлөрүн улантат. Бүгүнкү күндүн жаңылыктарынын өзөгүнөн ушундай кабарлар түздү. Алар менен кенен 7-нчи каналдын социалдык тармактагы баракчаларынан жана сайтынан да таанышсаңыздар болот. Биз болсо коштошобуз, амандыкта көрүшөлү. 7-нчи канал менен мезгил демин сезиңиз.